Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге моундай элитка токтуларды көрсөтөйлү дедик жана мына ушундай жаңы тиш жарган токтуларга кошо атактуу верблюд деген кочкорду да көрсөтөбүз. Мына ушул токтулар, ушул атактуу верблюд, Улук аганын кочкору жана токтулары. Бул жакта Улук мырза биз менен өзү. Мына, ассалому алейкум! Алейкум ассалам! Кандай, иштер жакшы? Жакшы, кудайга шүгүр. Өзүңүздөр жакшыбы? Короңузга келип калдык. Рахмат. Бүгүн бизге нелерди көрсөтөсүз сатыкка өзү? Сатыкка ушул кочкорлор бар буюрса. Машалла. Могу элитка токтуларыбыз. Машалла, мына. Булар токтулар, бул баягы өзү верблюд өзү. Верблюд. Метр ашуун бою. Ох, машалла. Токтоң, токтоң, суу ичсин, суу ичсин. А токтулар болсо, бул Арнольдтун кыздары. Гүлүбүрдүн неберелери болуп калат. Арнольдтун кыздары ушунча болду, э? Мына бир былтыр майдагы да. Ошентип кой кармаганыңызга 2 жыл болуп кетиптир да? Иншалла, 2 жыл. Өзүңүздүн короодон булар ошондо? Бул өзүбүздүн короодон, ооба. Атасы да, энеси да? Атасы да, энеси дагы. Инимдин коросунда турат. Арнольд. Арнольд. Койлор бул жакта. Койлор дагы ол жакта, бул козулары бизге келген. Бул козу кезинде келген, азыр тиш жарып атат буюрса. Ушул верблюдтан токтоду баардыгычы. То есть верблюд ушулар менен жүрдү, э? Ушул менен, ушулар менен жүрдү буюрса. Булар канча, былтыр кайсы убакта туулган токтулар? Былтыр майда туулган да. Былтыр майда? Май айында. 2022 май айында туулган. Могулардын азыр бойлорун айтабыз. Булар тукумдукка, сандан сапатка өтө турган кочкорлорду тууп бере турган токтулар. Буюрса, ушуларга жакшы кочкорлорду коесуздар. Мына верблюдтан токтоптур, кийинкилерин каалаган кочкоруңуздарга кое бересиздер буюрса. Май айындагы козулар. Бойлору кандай эми булардын параметрлери? Параметрлери кулактары 20дан 22, 22,5га чейин. Бойлору 90, 90дун тегереги, могу жатып, азыр могу жапайы жатышында 88, 90 болду да тартылганына. Булар былтыр кеч туулгандар экен да. Оппа! Келчи, мен карачы. Верблюдтун балдарын быйыл сатып эме кылдыңыз, а? Жыргап эле калдыңыз. Жыргадык, жыргадык дейт да. Же, реально эле жакшы верблюдтун балдары. Машалла. Жакшы сатылды. Быйыл койлорубуздун баардыгын ушул верблюдтан токтоду дагы. Буюрса, азыр могу куттан кийинкиси. Куттан кийинкиси, э? Ооба. Азыр эсе этин таштаган үчүн бир аз. Верблюд тутуңчу, шеп, тутуңчу бир көрөлү. Верблюд чыгармасаң. Бели жаман узун экен, ай, кочкордун. Машалла. Экстерьер бар экен. Бери тарт. Мунун бою канча чыкты өзү? Бою метр 3. Азыр куттан кийин метр 1, 1,5 аз болуп атат. Жүнүн кырктыңыздар. Жүнү кыркылган. Мурун өлчөгөн белеңиз? Мурун өлчөлгөн 1,3, 1,35 болчу. Машалла. Мунун кулагы канча? 21би, 20? Кулагы 21. Мунун балдарын быйыл саттыңыз, койлоруңузга койдуңуз. Муну уже 2 жолу койдуңуз койлорго. Ооба. 2 жолу койдуңуз. Пробный, андан кийинкисин. Мунун кыздары качан, быйыл кышта качабы? Же кийинки жылбы? Бул негизи сатылды. А, булбу? Ооба, эмесин, кыздарын саттык да. Балдарын да саттык. Азыр 3 эле баласы калды, калганы бүт сатылып кетти. Бул верблюд өзү дагы сатылабы? Бул дагы баасы келсе верблюд дагы сатылат. Машалла. Себеби кан дагы алмаштыралы дедик. Бизге кудай кааласа корон аябай жакшы көтөрдү. Бой метр 3, иншалла. Жашы канча болуп калды мунун? Жашы 4 тиш. 4 тиш? 6га, 4 тиш жаш. Ha, жаш кочкорбу? Көрсөтсөң, тишин ачсаң, ушул жерден ачпай да. Уже көбү 6 тиши жара баштаган да? Да, мынакей 4 тиш, 6га өтүп атат. 6 болуптур. 6 болуппу? 2,5 жаш бул, канча жаш өзү? Ошол 2,5 жаш болуп калды. Ооба, 2,5 жаш. Так, мына буттарын, төштөрүн, мына карап коюңуздар, белдерини. Бул өзү түпкү теги каяка барат өзү кочкордун? Корабль. Кораблевский линия. Кораблевский линия. Машалла. Кана бошотуң, токтуларга барайлы. Кое бер. Улук мырза, мына ушулардын баалары эми келишимдүү болсо керек да булар, э? Кудай кааласа, бул элитка токтуларыбыз келишимдүү баада. Верблюдка дагы кызыккандар болсо, бул дагы келишимдүү баада. Эми бул элитка дегенде кандай экен дейм да баалары. Баалары эми байланышсын, баалары жакшы эле. 10 000 доллардан эмес ар бир токту. Ой, мындайды элдин баары кой багып кетсе анан көрүң. Же баардыгы багат, иншалла. Баардыгыбыз багышыбыз керек, бул берекелүү да. Койчу. Туура. Кой берекелүү, баардык багыш керек. Машалла, мына. Төртөөсү тең, тиш жаргандар, Төртөө тең тиш жаңы эле жарды. Токтулар. Верблюдтан качкан. Баалары келишимдүү дегенде келесиздер. Канчадан аласыздар, канчоосун аласыздар? Дагы, может, төртөөнү алып жетпей жатса, Улук байкени көндүрүп, тиги койлорунан, могу ичкерте турган мына жактагы койлорунан аласыздарбы? Ол өзүңүздөрдүн ишиңиздер. Бул келишимдүү деген сөз ушундай. Кочкор дагы келишимдүү экен. Тукумдарын көрөсүздөр, жашын көрөсүздөр, кыймыл аракетин, жеген ичкенин көрөсүздөр дагы, короодон келип туруп, ысык жүз менен соодалаша бүтүрө турган иш, э? Кудай кааласа. Буюрса. Анда эмесе мындан кийин жаш ургаачы козулар, тетиктагы жаш кочкорлор, дагы жаш ургаачы козулар бар, ошолорду көрсөтөлү. Биринчи ушуларды көрсөттүк. Кызыккандар келе бериңиздер Улук мырзанын короосуна. Дареги: Петропавловка айылы, Жайыл району, Чүй облусу, Кара Балтанын күн чыгыш жагындагы айыл. Номер 2, поток номер 2. 17 баш мондай жаш ургаачы козулар бар экен. Булардан дагы сатылат. Быйылкы козулар да? Ооба, быйылкы козулар. Олар быйылкы козулар экен. Кызыгуучулар болсо, азыр маалыматтарды тактайбыз, көрүңүздөр. Мындай жаш кой кыла турган жап-жаш кичинекей ургаачы козулар. Азыр булардын бааларын да так айтабыз. Ден соолуктарын сиздер көрүп турасыздар. Баары бир типтүү, баарынын жүнү кыркылган, эти ортодон жогору. Азыр мындай өтө күйүкпөй турган абалда экен. Алып барып туруп кой кылып, буюрса, кийинки жылдан төл ала баштайсыздар. Кийинки жылы кочкорго коюп, анан төл ала баштайсыздар. Оппа, мына караңыздар, суу ичип атканы красавец экен анан. Машалла. Буларды канчадан коюп атасыз Булар баасын? 24 000 сомдон коюп атабыз. 24 000 сомдон 17 баш, а, дүң баасы. Дүң баасы 17 баш. Бүт баары кызыл өңдүүлөр, туугандар. Кара марасы жок, брактары жок, путу аккан, же кулагы чүрөк, же жарымы кыркык, кулагынын түбүдөн кыркык, же куйругу кагып калган деген темасы жок экен. Кыскасы, кой кылып туруп, үрөндү урап кеткенге болот экен, туугандар. Кочкорду коесуздар, ишти кыла бересиздер буюрса. Мынау кочкорлордон 5 баш кочкор бар ушундай. Быйыл уруктукка өтө жарай турган мезгили, жаш, бирок жетерине жеткен кочкорлор. 5 кочкор бар, 5 номерация менен чыгарабыз. Биз жанагы элита козуларды поток 1, андан кийин жаш ургач козуларды 24 миңден поток 2 деп чыгардык. Булар поток 3, бирок поток 3-түн ичинде биринчи номерациядагы мынау эркек кочкор бир номер 1 деп Улукбек акеге ушуга чала бересиздер. Эгер ушул кочкор жаккан болсо, бул неме, булар Арнольд булар. Булар Арнольддун балдары, Гүлүрдүн неберелери болуп 1,5 жаштыктар. 1,5 жаштыктар, ооба. Болду. Бою 93. Улукбек аке. Бою 93 экен. Мына уровень менен астында доска, кулагын кичине жатып калып атат болгонучу. Бул 95 болчу. Мына кулагын өзүңүздөр өз көзүңүздөр менен көрдүңүздөр. Номерация номер 1, туугандар. Ушу кочкорго чала бересиздер, биринчи номер жаккан болсо. Куйруктары, өңү, куйругу өтө четкий, четкий разрезы менен, мощный формасы менен. Коюр койсоң. Кулак баштарын мына өзүңүздөр бир четтен көрүп алыңыздар. Мына, туугандар. Ата моундай тике ар жака бирөө. Гүлүвердин небереси, Арнольдтун баласы. Номер 1 ушул. Мына кетти Гүлүвердин небереси. Ар биринин баасын сразу айтабыз же бөлүп-бөлүп кандай? Сразу эле айта берели, 2500 доллар. Гүлүвердин небереси, Арнольдтун баласы. 2500 доллар, а? 2500 доллар. Баасы соодасы болот. Номер 1 кочкор, номер 1. Азыр номер 2 чыгат. Кочкор номер 2. Азыр боюн өлчөйбүз, досканын үстүнө чыкты. Мына, өтө бутун талтайтпай, өтө көкүрөгүнгө эки бутун жабыштырбай бири-бирине мындай норма турат. Аркаңкы буттары да мына өтө мыкты турат азыр. Кана, бой уровеньге койдуңуздарбы? Болду, а? Бою 91,5 экен. Кочкордун. Кулагын өлчөп коюңуздар. Мага кошо баарыңыздар көрүп атасыздар. Кулак 19,5 менен 20 ортосу, чуть-чуть 20, туугандар. Көрүңүздөр. Сыргасы бар экен, бул кочкор, бирок төштөрү жоонураак кочкор экен. Лапалар тик турган, отурбаган. Бул да 1,5 жаш, а? Бул да 1,5 жаш. Булардын да бааларын сразу айтып кете бер. Тиш, эки тиш которду булар. Баалары ошондой эле 2500дөн сурап атабыз. Соодасы болот, соодасы болот жакшы эле. Все, болду, бошото бериң. Номер 2 кочкор, номер 1 тет жакта жүрөт. Сүзүшпөйбү булар? Сүзүшөт. Азыр зыңк берет. Бошоп алганда эле берет да мындай. Бирок булар ушу жытташып көрүнүп калган а бири-бирине, а? Да. Бул бешөөнө чужойду кошсоңуз точно сүзөт да бирокчу. Мына кочкор номер 3. Бир аз талтайып турат, өзүн таштап байкап атасыздар, арканын буттары. Кыскарса 1-2 сантиметр кыскарышы мүмкүн. Так, уровеньди кое бериңиздер. Оп, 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 эки ачкаңыздар, кыймылдап кетпейсиз. Мунун бою 90 экен. Уже турушунда бир аз талтайып турат кочкор. Мына көрүп токтоңуздар. Куйрук, зеркальный куйрук. Мойтте кичине калы бар экен, бул Калыбек деген ушуга кличка коюп койсоңуздар болот экен белинде. Кулак 21 туугандар. Мойле турат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, э? Токтоңуздар. Но бели жоон кочкор экен. Төшүн көрөйүчү. Ох, мына төшү бери жака чыгып эле турат. Мындай төш. Мунун баасы канча болот? Баасы ошондой эле, бул делечи 2500, бирок соодасы болот баардыгынын да. Үчөө кетти. Мындай кичине талтаңдама кочкор экен ушу. Болгону эсен мо дагы светин жоготот. Байкап атасыңбы? Могу. Темный көрсөтөт, э? Темный көрсөтүп атат. Мону кара, бул жак уже күн, бул жак көлөкө. Бул муну жайда баягы нормально салкын кылып атты ушул, э? Ооба, салкын азыр лучты алып коет. Ушу зор нерсе экен. Кең. Номер 4 чыкты. Кандай дейт? Кана? Неберелери буларчы. Арнольдтун балдары короодо өзүбүздө турат, энеси да, атасы дагы. Азыр бир аздан кийин бизге келиңиз беле? Кел. Улукбай эке, номер 4 чыкты. Бул жашыраак кочкор окшойт, а? Бул жаш. Мына көрүнүшүнөн жаш сезилди да. Бул разрез менен ушунун куйругу зор экен. Белин бурап туруп алды кичине талтайып. Талтайып алды. Не, жок, мындай өзүнүн өлүгүн таштап, салмагын таштап. Так, бир аз ары кыйшайып турат, мына оң жакта бутунан байкап атасыздар. Бул тиш жардыбы, жара элек ушул кочкор? Тиш жарды, азыр жарып калды. Бул деле жарды. Бул наркылардан жашыраак экен, а үчөөнүн? Бирдей эле. Жашы. Бир аз 1-2 айга жашыраак. 1-2 айга эле. Түздөп коюң уровень. 2 айга да. Бою ушу турушунда 89 экен да. 89. Мордасын бүт тартып коюн. Машалла. Но бели узун кочкор экен. Баштары, төштөрү, мойну узунураак кочкор. Машалла, мына мойну узун кочкор экен. Бошотуң. Мунун баасын айтың. 60 000 сом. 60 000 сом? Ооба. 60 000 сом. Дароо келип алып кетиңиз. Не акчаң жок деп жүрүшпөсүн. Ар бир нерседе акчабыз бар да. Болду. Номер 4. Номер 4 6000 сом. 60 000. Разрез мощный. 60 000 сом туугандар. 90 болуп жатып алып атышат өзүчү, буралып калып атат. Опа, Белоснежка го мына. Опа. Мына светло-рыжий деп мына айтат. Светло-рыжийдин светлый экен да бул болгондо дагычы. Так. Мунун жүнү зор экен, а? Жүнү таза экен, а? Таза. Мунун жүнү. Жүнү өтө күчтүү экен ушунун. Так, беттери, кулактары, колтуктары, көчүктөрү аппак экен. Бул канча айлык бул? Бул 11 айлык. Тиш жара элек ошондо, э? Муну разрезди өзүңүздөр көрдүңүздөр, өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Бирок тиш жара элек да. Уровень түздөп коюң. Примерно түздөң. Өзү чыгылган. Аркасы талтайып калып, бүтүн түздөп коюң. Болду, болду. Жатып алып атат кичине. Бул номер 5, э? Бул жагын карап көр. Кана. Уровениңиз. Сүздөр. Мында кочкоруңуз отуруп алды. Мейли, мындай тартып божомол мененчи. Кое бериң. Мунун бою 85 экен да? Ооба. Так, кулактарын өлчөңүздөр. Мунун бели түп түз экен, жоондугу бар мына. Жаш козу. Белдери жоон, куйруктары да мындай тартылма куйрук. Куйругу 19 экен да, и кулагы. Болду, коюп жибере бер. Мунун баасы канча, шеф? Бул 1500 доллар. 1500 доллар, э? Бул дагы Арнольдтун баласыбы? Мунун дагы эмеси, содасы бар. Бешөөсү. Ооба. Болду, туугандар, ушу Баардыгынын содасы беш бар. Кочкор чалып сүйлөшө бересиздер. Могу линия сатпай калдык акыркыны. Акыркы эме, бул кермездин баласы. А, башка бул, э? Бул башка, Арнольд Болду. эмес. Үчөө Арнольд экен да бул жерде. Болду, туугандар, чала бересиздер. Так, поток номер 3, туугандар. Жаш коз кочкорлорго келди. Мына бул жерде канча баш? 10 баш. 10 баш. Канча айлыктар? Булар 5,5 айлыктар. Быйылкы козулар, э? Быйылкы козулар. 5 айлык. Жүнү кыркылган. Булар 5 ай экен азыр, ол 5,5дар берки. 5 айлыктар. Бул 5 айлык козулар, туугандар, 10 баш. Дүң сатылабы, кандай? Дүң сатылат, ооба. Атайын аз аздан 5тен кыла албадык, эми кечке видео узап кетет экен да. Акция болуп атат. Канчадан бул красавчиктер дүң баасы? 27 миңден кое бердик. 27 миң сомдон, э, дүң. Дүң. Мына Содасы бар. Содасы бар. Жаш козу кочкорлор. Куйруктарын артынан бир карап коюңуздар. Баардыгы разрез ачык. Мына, туугандар, могул жерде бир аз темный көрүнө берет. Эми келип өзүңүздөр да жаккан болсо, мына ушу биринчи партия, мына үчүнчү поток чыкты. Үчүнчү потоктун биринчи партиясы, а? Ушундайдан үч партия барбы? Ушундайдан азыр 3-4 партия бар. Мына үчүнчү потоктун биринчи партиясы чыкты, туугандар. Жаш козу кочкорлор. Опа, үчүнчү потоктун экинчи партиясы чыкты. Ошол эле козулар, же айырма барбы? Айырмасы деле жок. Ошондой эле козу. Ооба, жаштарынан эле кичине айырмасы. Булар Бир деле жарым айлыктар булар. А баасы ошондой эле, булар 25тен. 25 миң сом. Разницасы бар. Дүң баасы, э? Дүң баасы. Бул жерде канча баш, шеф? 10 баш бул деле. 10 баш, э? Так, мындай жаш козулар суу ичип атат, мына кулактары кагып багып, ушундай жаш козулар экен, эркек. Бирөөсү кара. Булар да дүң баада 25 миң сомдон коюлду. Куйруктарын бир четтен карап алыңыздар. Булардын боюнча кыска-кыска маалымат беребиз. Дүң сатылат экен, туугандар, 25 миң сомдон алып кочкор багыңыздар мына. Кышы. Мына козулар. Туугандар, мына үчүнчү партиянын үчүнчү потогу. Булар дагы мына жаш коз кочкорлор, арасында бир карасы бар, калганы кызыл өңдүү жаш коз кочкорлор. Ошондой эле козулар экен. Буларды азыр сурайбыз. Ошол эле козулардан да? Ошол эле козу партиясы, бирок айлары кичикей булар. Ошонун айларына бөлүп койдук. Баасы 18 миңден булар. А, бул уже жаштары арзаныраак, а? Акция болот азыр. Мына ушул 10 баш 18 миң сомдон сатылат экен. Кызыккандар чалып байланышасыздар. Бир карасы бар экен арасында, туугандар. Кара дагы не подарок козу. Кыскасы, алып туруп кочкор кылып багыңыздар. Кочкор бизнес жүргүзүңүздөр. 18 миң сомдон дагы өзүңүздөр сүйлөшүп, соодалаша бересиздер. И содасы бар, ооба. Мына төрт кочкор верблюдтун балдары, туугандар. Верблюдтун балдары. Булар канча айлыктар өзү? Булар ошол акыркылары калды. Булар 8 айлыктар. 8. Былтыр күзгүлөр да? Ооба, күзгүлөр да кеч. Декабрь бир нерсе болуш керек, э? Декабрь болот экен ошондо 8 айлык болсо. Декабрь экен, туугандар. Так. Жок, январдын этеги да булар. А, январбы? Ооба. А, эрте туулгандар экен да? Ооба. Эрте туулгандар экен, туугандар. А, мына ушул жаштары, булардын азыр уктуңуздар жаштарыны, экстерьерлерин бир четтен көрүп алыңыздар. Бул энелери да өзүңүздүн койлордуку. Өзүбүздө эң жердеги ошо койлор да. А булардын баалары кандай? Булардын баалары 1000 доллардан. Тандамай. Тандамай, содасы болот бирок. Булар деле содасы болот. Болду, туугандар. Кыскасы, жактырган болсоңуздар чалып Энелери сүйлөшөт ошол. экенсиздер. О, могу ичкеридеги койлор да, э? Болду. Жаккан болсо өзүңүздөр чалып соодалашасыздар. Кыскасы, көрдүңүздөр, туугандар. Ушу төрт баш кочкор. Азыр биз ушул жердеги бүт малдарды көрсөттүк мына, туугандар. Жанагы биринчи элитка токтулар, 5 баш кочкор, мына жаш уруга мындай эркек козулар да, булар бири-бирине аралашпай ушинтип бөлүнүп турат экен, э, Улукбек эке. Муну неге бөлгөнсүз? Же кошуп салса болобу ушинтип баары? Жок, баардыгын бөлдүк. Эмнеге дегенде, ошо кардалдарыбыз, клиенттер ошо бир ондон кылып чыгарып берсеңер, биз да бакканга ылайыктасак. А то коросу менен чыгып калып атат, ала албай атабыз деген көп чалуулар болгон үчүн ошентип 10дон кылып бөлдүк да буларды чатайынчы. Мурунку чыгарылыштарда деле баягы ургач козулар чыгарат элеңиз го, 15тен, 17инен, 20дан. Ошолорду аралаша беле, аралашпай белебиз? Жок, аралашпайт болчу, баардыгы ушундай өзүнчө бөлүнүп туруп кетет эле. Болду, туугандар, кыскасы, баягы биз могу жакта кийин видео тартсак деле бөлүнүп чыккандар отдельно көрүнөт да ошондо кийин. Кийин кудай кааласа, ар бири өзү ошол потогу менен кетет да. Буга чейинки баягы 100 баш ургачы дегендер деле ушинтип бөлүнүп турган да. Баардыгы. О, жогору жака чейин, э? Жогору жака чейин. Болду, туугандар, азыр могул жакта дагы бир кочкорлор бар, ал жакта. Ол Кочкорлор. жакта 14 баш кочкор бар, азыр ошону тарталы. Ошону көрсөтөлү, анан видео бүтөт, туугандар. Машалла, мына кочкорлор чыкты, кочкорлор. Мына жакта жаш козу кочкорлор бар, ушуларды да көрсөтөбүз. Бул төртүнчү поток, туугандар. Арасында могу красавчик жаш кочкор келатат да, көрдүңүздөр чоң кочкорду. Так, мынау жаш козу кочкорлор, 6 айлык козу кочкорлор. Булар жашы чоңураак жанакылардан. Арасында бир красавчик жүрөт. Бул эмне кочкор? Лексус кочкор. Лексус. Метр ашуун бою. Канча жаш өзү? Өзү төрт, жок, төрт тиштен өттү, алты тиш сайып атат. 2 жаштан өткөн, 2,5 жаш экен, э? 3кө жакындай элек. Болду, туугандар, мына мунун чистотасы, симпатиясы бар экен, куйруктары зор тартылып турат экен. Могу кичинекейлердин баалары кандай болот алганга негизи? Кичинекейлердики баардыгы 500 доллардан, акция болуп атат булар. Тандамайбы? Тандамай. 500 доллардан тандамай экен булардын баалары. А могу чоң кочкор Лексустун баасы барбы же жокпу же баасы Лексус кандай? Баасы жок. Если кызыккандар болсо, чала берсин, сатылат бул дагы, если баасы келсе. Мына жаш козулар канча баш? Бул жерде 14 баш. 14 баш, э? Ана красавчиктер. Ушул жерден 500 доллар тандамайга деп койду. 6 айлык козу кочкорлор. Кызыккандар Улук мырзанын телефон номерлерине чаласыздар дагы, кошумча суроолорду Улук акенин өзүнөн сурап, байланышып, ушул жерден келип кочкор ала бериңиздер, туугандар. Машалла.